Президенттин өкүлү Алмаз Акунжанович, мен Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Усенбекович менен сүйлөштүм. Октябрдын биринчи 10 күндүгүндө өкмөттүк күн кылабыз бул жерде. Ошол учурда мына айтылган коомдогу, өлкөдөгү болуп аткан бир топ көйгөйлүү маселелерди ушул жерде арай көзү чарай баардык Министрлер кабинетинин мүчөлөрүнүн катышуусунда талкуулайбыз. Биз, депутаттар, жер жерлерде, округдарда шайлоочулар менен, эл менен жолугушуп, бир топ көйгөйлөрдү угуп, көрүп келишти. Андыктан маселе бышып жетилди. Ошого даярдык көрүшсүн. Министрлер кабинетинин баардык мүчөлөрүнө айтыңыздар. Бул жерде көп маселелер болот. Анан эң башкысы, бир көйгөй мына шаарда жана калкты тейлөө борборлору, ЦОНдор деп атпайбызбы, ошолордун иши элди абдан нааразы кылып атат. Эртең менен саат 9га барган адамдардын кезеги саат түштөн кийин 2-3тө жетип атат. 5 саат, 6 сааттап күтүп, аябай убара болуп атат. Биз баардыгын санариптештирип, муну жөнөкөйлөштүрүп, калк үчүн, эл үчүн жеңилдетебиз деген менен, тескерисинче санарип министрлиги ишти абдан начар алып барып атат. Бул маселе боюнча биз өтө чоң элдин нааразычылыктарын угуп атабыз. 5-6 сааттап кезек күтүп, ошол жерде жүрүшөт, бүт иштерден калып. Бул мындай болушу мүмкүн эмес болчу. Биз айтканбыз, баардыгын ылдам, өз убагында, тездик менен бүткөрүш боюнча. Тескерисинче бул 6 сааттап, 7 сааттап кезек күтүшүп, убара болуп атышат. Ушуну тез аранын ичинде санарип министрлиги жөнгө салыш керек.